Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мени колдоочулар, бир туугандарым. Мен бүгүн сиздерге официалдуу Борбор шайлоо комиссиясы мени эмне үчүн талапкерликке каттабай койгондугу жөнүндө маалымат берип коеюн. Урматтуу эл журт, мен ыйлап ыйлап сиздерге кайрылам. Бул үнүм мүмкүн өлкө башчыга жетер. Борбор шайлоо комиссиясы мени 14-округка каттабай чечим чыгарыптыр, бирок эки маселе менен. Биринчиси, уюшкан кылмыштуу топ менен 2011-жылы мени мамилеси бар болчу дейт. Экинчиси болсо, 204 күн 5 жылдын ичинде чет өлкөдө жүрүпсүң дейт. Мен кейидим, мен кыжаалат болдум өзүм үчүн эмес, мага ишенген эл үчүн. Урматтуу эл журт, мен сиздердин колдооңуздарды чын жүрөктөн сезип турам. Мен жөнөкөй үй бүлөдөнмүн. Азыркы кабыл алынган мыйзамдар шайлоо боюнча конституцияга өтө каршы келет. Эки дипломдун ээсимин: биринчиси юридикалык билим, экинчиси мамлекеттик муниципалдык башкаруу. Мен айыл чарба же болбосо бир зоотехник эмес. Мен атайын ушу мамлекетке жардамымды тийгизем деп атайын ушу дипломдорду алгам. Мына керекке бири да тийген жок. Ушу мени каттабай койгон Борбор шайлоо комиссиясы төрт жолу каттаган. Бир туугандар, мен сиздерге далилдер менен көргөзөйүн. Мыногул экөө төш белгим, депутаттык. Азыркы учурда да мен шаардык кеңеште депутатмын. Төрт жолу каттаган, далилдерин көргөзөйүн. Мынакей, бул атайын катталган өздөрүнүн берген күбөлүгү. Эмне үчүн мен бүгүн жараксыз болуп калышым керек? 20-жылы мен чоң салымдарды кошуп, ушул бийлик келгенде мен салым кошком, ачык айтам аны. Ошол кезде ушул Борбор шайлоо комиссиясы 500 миллион сомго банкрот кылып, шайлоону начар өткөрүп, жокко чыгарган. Ошонун жыйынтыгы менен азыркы бийлик келип отурат. Кудайга шүгүр, өзгөрүүлөргө салым кошуп атат, бирок булар дагы эле ошол катаны кылганга жол жасап баратат. Мына менин далилдерим. 2021-жылы өзүм көргөзүп, мынакей, мен желегимди желкеме сайып алып, элди уурдабаганга, кылмыш кылбаганга, коррупция кылбаганга үндөп, мен элге чоң пайдам тийгизгем. Ошондо да каттаган мени эл журт. Мынакей сиздерге далил. 2022-жылы шаардык кеңешке мына лидер болуп, мен аны тартынбай айта алам, «Эл үмүтү» деген саясий партияны алып чыккам Токтогул шаардык кеңешинде. Мына 2024-жылы мен «Эркин эл» деген саясий партиясын жетектеп чыктым, анда да катталгам. Мына бул ошонун жыйынтыгы. Урматтуу эл журт, бул эмне деген калыссыздык, бул эмне деген адилетсиздик? Мен ыйлап ыйлап айтам муңумду, ыйымды кимге айтаарымды билбей айтам. Же менин бир үстүмөн колдогон бир күчтөрүм болбосо, бир ишенгеним ушу эл. Эл сүйүп колдойм деп турса, менин күрөөлөрүм төлөп берем деп мына монтип турушту. Мен баарына терең ыраазычылык билдирем. Мындан ашык жеңиш болбойт деп эсептейм. Эл журт, мен аракетимди кылдым, бирок мени каттоодон баш тартышты. 204 күн мени чет мамлекетте жүрдү дейт. Жүйөм бар, мен жөн жүргөн жокмун. Канча деген чиновниктер чет мамлекетке барып дарыланып келет, анткени бизде медицина тармагы аксап турат. Мен дагы дал ошол менен мына барып келдим, Москвага барып келдим, мигрант болуп иштедим. Мен аны жашырбайм. Миллион, 2 миллион деген азыр мигрант сыртта эмгектенип жүрөт. Алардын укуктарычы? Мен ошолордун баарына мисал болуп атпаймынбы бүгүн? Алардын укуктары эмне болот? Конституцияда так жазылган: ар бир жаран шайлоого жана шайланууга укуктуу деп. Мен бүгүн шайланууга такыр укугум жок экен, чет жакка чыгып келиптирмин. Анда миллион, 2 миллион деген жарандардын укугу жок экен да. Эми мен мунучу чын жүрөгүм менен айтып атам, дагы башка бир ойлорго, башка бир өңүткө бурбай эле коюңуздар. Мен кыргыздын жараны, кыргыздын чыныгы кыргыз уулу катары айтып атам. Мына элим мени күтүп атат, эмне деген сөздү айтат экен, Болот ушинтип эле чабылып кетеби деп. Адилетсиз чабылып кеттим. Анда бир дагы мигрантты шайлатпай деле, шайлабай, шайлаттырбай деле коюш керек да. Алардын кереги жок болуп калды. Мен ушундай кабыл алдым баардыгынчы. Мына, жон терим менен мен басып өтүп атам. Мына, менин атайын далилим, медициналык корутундулары менен мен клиникага барып дарыланып келгем. Ал эми уюшкан кылмыштуу топко аралаштыр деп мени жакындатып, алтындар, 2011-жылы мен 21 жашта болчумун. Ким менен, кайсыл жерде, кандай далил, кандай сүрөтпү, билбейм. Ким менен сүйлөштүм мен, ким ким экенин билбейм. Мен саясатчысын да таанып атчым жана каракчыларын деле таанып атчым. Тааныса, ушулар тааныгандыр. Ким менен жармаштырып, аны да билбейм. Барбы бир далил, барбы бир чечим, барбы бир соттун бир жыйынтыгы же жөн эле сен бул менен сүйлөшүп турсуң, тиги менен сүйлөшүп турсуң деп? Ай, ошолордун баары бүгүнкү күнгө чейин келди. Азыркы бийлик алганга чейин келди да, канча адам менен жашады. Мени колдогон эл журт, рахмат сиздерге. Мен баардыгын сезип турам, колдооңуздордун баардыгы мага жетип турат. Мындан кийинки кадамдарым, мен соттошсом болот. Сиздер мага комментарийге калтырып бериңиздер, соттошоюнбу же соттошпой эле коеюнбу? Анткени колдогон да сиздер, коштогон да сиздер, добуш бере турган да сиздер болчуңуздар, колдой турган да сиздер болчуңуздар. Бирок мен соттун этабында басып атам. Азыркы күндө мен массалык башаламандык кылдың деп соттоп атат, соттошуп атам. Азыркы учурда да мен үнүмдү жеткире албай атам бийлик башчыларга. Мен башыман сыйлай турган адам жок экен. Мен бир байдын бир баласы эмес экенм, жөнөкөй, карапайыммын. Мен айтып коеюн, Жанар Акаевден баштап Аскар Акаевка чейин дебатка чыгып, чыныгы мамлекетке салым кошконго күчүм дагы, эрким дагы, билимим дагы жетет. Бирок мендей балдарга жол бербей атат. Эми сот боюнча мен төрт сотду айта алам: кудайдын соту, элдин соту, адилет сот, анан адилетсиз сот дейт. Мен адилет сотко барганда бир маселе чечилеби, мени кайра башынан каттайбы? Мына ушуга сиздер дагы комментарийге жооп калтырыңыздар. А мен эл үчүн кызмат кыла берем. Сиздердин бүгүнкү мага берген сүйүүңүздөр ошол депутаттык мандат деп эсептелинет. Мен ансыз дагы сиздерге кызмат кылып, жардам берем. Рахмат сиздерге.